саламатсыздарбы, жыйынга катышуучуларды. Өтүбек Асылбекович, сизге суроодо бүгүнкү күндө аябай көңүл ооруткан, ооруткан орчундуу маселе бул бала оордоо, бала жоголууда. Күнүгө сөз тармактардан чыгып атат. Бул боюнча канча иш козголду, канча бала тирүү кармалды, канчасы дайынсыз жоголду, бул кандай топ алектенет жана кандай максатта? Карымат Бабашына, 2018 жылы ымыркай балдарды сатуу боюнча жалпысынан 10 кылмыш иши козголгон. Анын ичинен 7 кылмыш иши бир өндүрүшкө бириктирилип, тергөө амалдары жүргүзүлүп, анын жыйынтыгы менен 2 кылмыш иши боюнча 8 адамга карата адам сатуу 124 статьясынын негизинде айыптар козголуп, соттук кароого жөнөтүлгөн. Калган кылмыштар боюнча тергөө амалдары жүргүзүлүп жатат. Соттун кароосуна жиберилген 2 кылмыштын ичинен 1 кылмыш иши боюнча 1 адамга карата 4 жылга эркинен ажыратуу боюнча айыптоо өкүмү чыгарылган, 1 кылмыш иши боюнча 7 адамга карата бүгүнкү күндө кылмыш иши каралып жатат. Ушу жоголгондордун баардыгы эле балдар адам сатуу боюнча да? Жаш балдарды сатуу боюнча. Экинчи суроо, коррупция боюнча күрөшүүнү президент Өзаева эң жогорку деңгээлге коюп атат да. А сизде коррупция боюнча канча иш козголгон тууралуу айтып бердиңиз. Ошонун ичинен канча мамлекеттик кызматкер козголду, канча укук коргоо органдарынын кызматкерлерине, канчасы жөнөкөй адамга козголду коррупция боюнча? Эми прокуратура кызматкерине айтып кеттиңиз. Коррупция боюнча 17 кылмыш иш козголгон, айтып өттүк. Бул кылмыш иштер боюнча жакшы билесиздер, бүт биздин атка минерлер жоопкерчиликке тартылышкан. Бүт баардык кызмат адамдары убагында ээлеп турган, өзүңөр жакшы билесиздер, ошол 17 кылмыш ошону эсептелет. Жөнөкөй жарандарга карата бул 303 статья менен кылмыш иштер козголгон эмес. Ички иштер органдарынан милиция, ички иштер органдарынан, прокуратурадан 24 деп айттыңыз, ички иштер органдарынан. Эми бул мындай да, мен муну сурайын дегеним, чындыгында келгенде жөнөкөй адамга жоктоп атпайсызбы? Биз коррупция менен өзүбүз менен өзүбүз күрөшүп аткандай болуп атат да. Коррупция кайсыл жерде экени уже маалым эле болуп атат. Үчүнчү суроо, Баткен облусунун прокурорунун өлүмү боюнча эл арасында аябай күмөн саналып атат да. Муну жакшы билесиз, өзүңүзгө да келип кетти. Баткен ушул прокуратуранын ичинде коррупциялык схема боюнча дагы алар кат жазышкан. Себеби Баткенди билесиздер, чек ара өзгөчө чек ара, ал жерде контрабандалык иштер жүргүзүлөт. Буга баардык органдын адамдары кызыктар. Ошонун ичинен ички тирешүүлөр, ички пикир келишпешчүлүктөр пайда болот. Ошондуктан бул жерде ошол өлүмдүн катышуучуларын жок дегенде баардыгын киргизип, андан кийин бир эки суткадан кийин түшүнүк катын алса тергөөгө жеңил болмок. Ал эми алар сыртта калып баардыгы бир пикирге келүүгө, сговорго келгенге шарт түзүлүп калды деген пикирде элдер аябай нааразы болуп атат. Бул боюнча пикириңиз кандай? Бул боюнча президент башта деле айтып атышат, өкмөт башта деп атат, себеби элдерде ошондой күмөн болуп атат да. Кармат Бабашына, биринчи сурооңуз боюнча прокуратура органдарынын кызматкерлерин карата 2 кылмыш иши козголгон, ички иштер министрлигинин кызматкерлерине карата 156 кылмыш иши козголгон, мамлекеттик улуттук коопсуздук кызматкерлеринин кызматкерлерине карата 14 кылмыш иши козголгон, баңгизатына каршы күрөшүү кызматкерлерине карата 10 кылмыш иши козголгон, жаза аткаруу мамлекеттик кызматкерлерине карата 17 кылмыш иши козголгон, фин полициянын кызматкерлерине карата 9 кылмыш иши козголгон. Сотторго карата 12 кылмыш иши козголгон. Ал эми Баткен облусунун прокурорунун өлүмү боюнча өлтүрүлгөн фактысы боюнча сиз жакшы билесиз, кылмыш иши козголуп, айып бүгүнкү күндө шектүү Калыков дегенге адам өлтүрүү статьялары менен айып угузулуп камакта отурат. Бүгүнкү күндө тергөө амалдары жүрүп жатат, аягына чыга элек кылмыш иши. Биздин 6 кызматкерибиз жумуштан бошотулган. Алар боюнча ошол убагында эле тергөө жүргүзүлгөн, тергөөгө көрсөтмөлөрүн беришкен. Ар бир массалык маалымат каражаттарына арыз ошол жабырлануучу тараптан же берки айыпталуучу тараптан түшкөн ар бир арыздар боюнча дыкаттык менен кылмыш ишине материалдар тиркелип каралып жатат. Мен ойлойм, мыйзам чегинде атайын ички иштер министрлигинин түштүктөгү тергөө башкармалыгы тарабынан, тергөө бөлүмү тарабынан бүгүнкү күндө тергөө амалдары жүргүзүлүп жатат. Мен ойлойм, мыйзам чегинде бул кылмыш иши боюнча чечим кабыл алынат деп. Ар бир көрсөтүлгөн доомат боюнча ал жерде принципиалдуу каралып жатат. Кылмыш иши боюнча беттештирүүлөрдү жүргүзүп, ар кандай далилдерди бири бирине мындай сопоставить этип, ар биринин көрсөтмөлөрү боюнча мен ойлойм, мыйзам чегинде чечим кабыл алынат деп.
Рахмат. Баткен мамлекет университетинин ректор Зулпиев боюнча коллектив арыз жазган. Сиздерге дагы, президентке дагы бардыгына, бул соцсетке да чыккан. Бирок мүмкүндө иш козголуп, кайрадан жабылып калды да. Бул иштеп атат, азыр кайрадан иштеп атат, иш козголуп жабылды да. Бул кандай деп түшүнөсүз? Эч кандай чара колдонулган жок буга. Даже министрлик да колдогон жок, эч кимсе чара колдонмоду. Администрация бул боюнча Кармат Башы, мен тактап туруп жооп берейин сизге, бул университеттин ректору боюнча. Бизге арыздар келип түшкөн, билесиз, тактап жооп берейин сизге.